Бабанов, мени депутаттарым сатып кетти. Видеону толугу менен аягына чейин көрүңүздөр. Маалымат булагы Азаттык чекит KG. Баса, видео жакса лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. 7 күнү түндө саат эртең мененки таңамаал саат 5-те Алтынбек Сулайманов атайын өзүнүн жардамчысын жиберип, жана Жоодар деген жардамчысы бар экен. Атайын үйгө машинени жиберип, бизде телефондор жооп бербесе, менин аяшымды ойготуп, ал мени ойготуп, биз сөзсүз түрдө тез чогула калалы деп, мынакей сизди күтүп атабыз деп саат 8деби 7деби жанатка чакырышкан мага. Ошол жерде Алтынбек Сулайманов болгон, Тилек Токтогазиев болгон, Клара Сорункулова болгон, Жоодар Шадыканов болгон, дагы бир топ башкалардын тилектештери болгон. Анан ошондо алар сунуштады. Биз көрдүк кандай экен. Келиңиз баарыбыз биригип сизди премьер-министр кылалы деп ошондой сунуш болду. Алтынбек Сулайманов айтты, аны болсо спикер кылалы деди. Ошондой сунуш түшкөндөн кийин мен эмне себептен десем, себеп дегенде сиз алып кете аласыз, азыр ушул убакытта сиз кармап бере аласыз деди. Анан кийин шайлоого сиз барбаңыз деди. Парламенттик шайлоого, президенттик шайлоого барбаңыз. Себеп дегенде сиз жетектеп калсаңыз, сизде өзгөчө мүмкүнчүлүк болот деди. Мен айттым, ада маселе жок дедим. Шайлоого барбаганга мен баш тартам дедим. Парламенттик шайлоого барбаганга мындай колдоп берсеңер, анан буйруп мен премьер болуп калсам, только ачык айкын болуш керек дедим. Депутаттарды чогулталы, дүйнө жүзү көрсүн баары. Ошол ачык айкын негизинде, ошол эле учурда тиги Садыр Нуркожоевичке да шарт түзүп берели. Экөөбүз чыгалы да программабызды алып чыгалы, кимди колдойт депутаттар. Колдогонго анан кучакташып бири-бирибизди куттуктап, анан немени өкмөттү жетектели деди. Себеп дегенде ал учурда Садыр Нуркожоевичтин колдоочулары көп болгон. Анан кийин болбосо мындайча айтканда кагышууга да алып мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Анан ошондой алардын сунушу менен мен мындайча айтканда жулунуп неметкен жокмун. Анан кийин ошонун негизинде биз айттык, эмне керек дедик бул үчүн. Могу депутаттар коркуп атат азыр чогулгонго. Аларга шарт түзүп бериш керек деди. Анда элдин колдоочуларын алып чыгышыбыз керек. Алып чыгып, анан кийин элге колдоочуларды алып чыксак, алар ошо коркпой депутаттар. Анан кийин шарт түзүп берсек, алар анын өз оюн айтат деди. Анан ошонун негизинде 9-да митинг